Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Туугандар, бүгүн так, 18 ноябрь 2025 жыл. Мен сиздерге мына ушундай беш кабаттуу домдун экинчи кабатынан сатыла турган квартира жөнүндө информация бермекчимин. Мына квартира сатыкка чыктат, экинчи кабат. Подъезди нары жакта. Кирип, экинчи кабатка чыксаңыздар, ушул квартира эки бөлмөлүү, техпаспорту бар. Так, мен турган жер Анар микрорайону. Туугандар, ориентирде мына бул жерде «Миллион» деген маркет бар. Мына остановка тосуп калды просточу. «Миллион» маркеттин эле тушунда мына бул беш кабаттуу домду көрө аласыздар. Түшүндүңүздөр, а? «Миллион» маркеттин эле бет маңдайы. Так, бул жак болсо парковочный местолору кенен. Мына бул жактарга токтоп койсоңуздар болот машинаңыздарды. Негизинен жакшы. Экинчи катка чыгыңыздар, кенен кенен информация берейин. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө квартирага келип калдым. Сиздер экинчи этажга чыгасыздар. Үч квартира бар экен, мына ортодогусу сатыкка чыгып атат. Этажы ходовой, экинчи этаж, туугандар. Мына мощный темир эшик коюлган. Бул жакта дагы бир запасной эшик. Эки бөлмөлүү, квадратурасы 70 квадрат метр чыгат. Техпаспорту бар, суусу, свети, газы, отоплениясы баардыгы иштейт. Эч кыжылат болбоңуздар. Азыр мына чоң комнатадан баштай берейин. Мисалы, бул жак гостиный, бул жак спальный, мына жак кухня, бул жак санузел дегендей. Жүрүңүздөр, мына залга өтөлүчү. Мына конок бөлмө деп коебуз. Кондер бар, телевизор бар, килем салынган, буюм тайымдары ошо калаат деп коет ээсичи. Мощный мына батарейкалар коюлган, стояктар жаңы, шкаф бар экен. Ремонту деле мындай ортодон бир аз ылдыйраак деп койсом болот, бирок бул ремонт жакшы деп эле эсептелинет. Анан, туугандар, мына айнекти ачсаңыздар, мына бул жак ошо баягы мен айткан «Миллион» маркети, ошонун эле тушу. Туугандар, чыксаңыздар, остановка. Шаардын бурч бурчтарында маршруткалар каттап турат. Түшүндүңүздөр, а? Бул жак ушундай типа как балкон сыяктуу болуп калат экен. Этажы эң ходовой. Эки менен үч төрөзө ушундай ходовой жүрөт, тез сатылат деп. Эми спальныйга кирели, жүрүңүздөр. Ата энелердин уктоочу бөлмөсү деп айтып коебуз кыргызча. Мына батарейкалар, мына жак күн тийип турат дегендей. Аура сонун да, мындай айтканда. Мына караңыздар, Абдыкадыров көчөсү. Так, кыскасы, бул жак спальный болду. Лайктан басып, тууган урук, дос жар, группа, бүт баардык тарапка жиберип коюңуздар, алар дагы кирип көрүшсүн. Мына жак болсо кухня, жеңелерибиздин офиси деп коем тамашалашыпчы. Так, стиралка баардыгы ушул жакта. Газ бар, туугандар, мына счетчиктери биякта турат. Кадимкидей газ менен тамак кыла бересиздер. Эми санузелин көргөзөйлү. Санузел ушундай чогуу болот экен ичинде. Караңыздар, мына баардыгы ушул жакта. Квадратурасы 70. Баасы канча дей турган болсоңуздар, 83 000 долларга бааланды. Анан кеми бар, бул эми айтылыш баасы да. Ээсинин номери экранда чоң болуп жазылып турат, өзү менен сүйлөшүп, соодалашып аласыздар, келишсеңиздер болот. Бул жакта деле ээсинин сата турган ою бар. Ипотека жолу менен да алсаңыздар болот, себеп дегенде техпаспорту бар экен.